12 декабрь күнү обончу аткаруучу Рыспай Абдыкадыровтун 80 жылдыгына карата улуттук филармонияда республикалык деңгээлде иш-чара өтүп, ага өлкөнүн булуң бурчунан маданият өкүлдөрү келишкен. Ага чейин өткөрүлгөн кароо сынактын жыйынтыгы менен 5 номинация боюнча жеңүүчүлөр аныкталып, ал эми алдыңкы 3 орунду алгандар 1-2, 3-чү даражадагы дипломдор менен сыйланышкан. Бирок алкыш баракчаларын алгандардын бир тобу сүйүнгөндүн ордуна нааразычылыктарын билдирип чыгышты. Себеби алар министрдин колу коюлуп тапшырылган дипломдор толгон токой грамматикалык каталар менен жазылган. Тексттеги айрым сөздөргө ашыкча тамгалар кошулса, кээ бирлерине болсо тескерисинче жетпей калган. Ошол эле учурда бир эле сөздө эки ката кеткен учурлар дагы бар. Мындайга нааразы болгон сыйлык ээлери соц түйүндөрдөгү баракчаларына билдирүү жазып чыгышты. Текстинде катасы көп дипломго ээ болгондордун бири Эркин Амангелдиев. Болочоктогу ырчы обону Рыспай Абдыкадыровго таандык болгон Кайыкта деген ырды аткарып, Рыспай Абдыкадыровдун сейрек ырдалган ырларын жогорку деңгээлде аткаруу номинациясы боюнча баш байгени жеңип алган. Биринчи даражадагы дипломго ээ болгонуна сүйүнүп, башта текстине анча маани деле бербегенин айтат. Грамматикалык ката бар экенин бүгүн гана билип отурат. Башкалардыкына чыгып аттыр ооба. Ал жөнүндө эми айта албайм, мен өзүм байкаган эмесмин, баарыныкын окуган жокмун, өзүмдүкүн окугам, башкалардыкын билген жокмун. Анан мен болсо ошол жактан сейрек ырдалган ырлар номинация боюнча биринчи орун алдым. Ал жерге мен буга чейин ырдалбаган Рыспай Абдыкадыров убагында өзү да ырдабаган ырды атайын даярдап аткарып ошол ыр менен орун алдым. Дипломдо кетирилген каталар боюнча маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Азамат Жаманкулов түшүндүрмө берди. Сыйлоо баракчалары даярдалып жаткан маалда министр Кыргызстанда болбогондугун айтат. Ал Бириккен Араб Эмираттарында иш сапарында жүргөндүктөн дипломго өзүнүн макулдугу менен кол тамгасы бастырылган атайын мөөр же башкача айтканда факсимиле аркылуу басылган дейт министр. Негизи мындай каталар кетпеш керек болчу. Мен Дубайда элем экспого даярданып, азыр мына эртең менен келдик, жаңы келдик да. Анан балдар менден уруксат суранды эле факсимилени басып коелук депчи. Анан ошол шашкандыктан карабай басып салышкан экен. Ошон үчүн ал жерде каталар кеткен экен. Бул эми чындыгында баардыгыбыздын күнөөбүз. Ал жерден эми ошол ким грамоталарды даярдаса, ким ошол кагаздарды даярдаса ошону териштирели. Чара колдонуш керекпиз, анткени баягы мындай каталарды кетирбеш үчүн да. Текстеги каталар бир эле сыйлык катары берилип жаткан дипломдор деле эмес, окуу куралдарынан да чыгууда. Бул жолу интернетте башталгыч класстардын китебинде ӨҮҮн тамгалары жок басылган сүрөт жарыяланган. Билим берүү министрлиги сүрөт эски экенин, учурда ал окуу куралы мектептерде окулбастыгын билдирди. Канча сөз болсо ошончо сөз менен которгусу келишет да, андай эмес да. Мен айтып атып, ким тешилип атат. Бул кызыл ала болуп оңдолгон текст болсо министрликтердин бирине таандык. Мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиясынын төрагасы Сыртбай Мусаев мамлекеттик органдарда жана жогорку окуу жайларында иш кагаздардын кыргыз тилинде даярдалышын текшерип чыккандан кийин ушундай каталарды таап чыккан. Бул ошол кол коюп аткан киши жооп бериш керек. Баягында спикерибиз мен мага шашып ушу кол алып келе калгандан кол кое койдум эле деп актанбады беле, андай болбош керек. Кол коюп атабы? Ал караш керек. Анын сабаттуулугу жетеби жетпейби ал бөлөк маселе, бирок караш керек. Мына жанагыл ошол сиз айткан министрликтеги эки ката, бул өзү такыр уят. Бул ошо ката кетирген министр өзү кетиш керек иштен. Сабатсыз бул биздин интеллигенция, өзгөчө мамлекеттик кызматтагы интеллигенция, галстукту мууна байлангандар сабатсыз экенин мен өз көзүм менен көрүп атам. И мен муну өздөрүнө да айттым ушундай экенсиңер деп. Сыртбай Мусаев мындан кийин сабатсыз жазган жетекчилерге жана кызматкерлерге алгач эскертүү берилерин билдирди. Андан кийин да аткаминерлер мамлекеттик документтерди жөндөп кыргыз тилинде жаза албаса, анда аларды иштен кетирүү боюнча талап коюуларын да кошумчалады. Дүйшөн Шаршенбеков, Ирлан Кемелбеков, НТС.